Ассалому алейкум, Кыргыз жардамы YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кезектеги бизде реклама. Ушул жер сатылууда, 3 гектар жер. Точный адресин сиздерге азыр айта кетебиз. Ушул жак менен киргенде ушул Тынчтык конушу ушул жак болуп калат. Бул жагы болсо аэропорт болуп калат, туугандар, аэропорт. Жана ошондой эле бул жагы городской свалка болуп калат. Ушул жерден 3 гектар үлүш жер сатылууда. Бул жагынан келе турган болсок, бул жагы Арашан айылы. Арашан менен бул жагы Таласка келаткан жолдун ортосунда. Экинчи лесополосадан сууга аябай жакшы. Суу үстү жактан каналдан келет, суудан эч кандай проблема болбойт. 3 гектар үлүш жер сатылат. Сиздерге телефон номерлерин калтырабыз. Азыр сиздерге Козу жактан келаткан жерди дагы тартып көрсөтөбүз. 3 гектар үлүш жер. Баасы боюнча, баасы келишим түрдө. Варианттар дагы да айтып көрөсүздөр. Кимде кандай вариант бар болсо, соодалашып көрүңүздөр. 3 гектар ушул сиздер көрүп аткан ушул карагайдан ылдыйраак, ылдый болуп калат. Видеого лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Жер иштетем, жер менен иштеген кызыккандар болсо, ээси менен чалып, байланышып көрөсүздөр. Бул жагы мынакей Козу чактын жолу. Бул жагы мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул жак Таластан келет. Бул жагы болсо мынакей Козу чак, нары жагы Арашан болуп кетет. Мына ушул жерден эле киресиздер. Бул жагы көпүрөлөр баардыгы, жолдору дагы жакшы жасалып келатат. Кыскасы, жакшы жерде, суусунун эч кандай проблема болбойт. Бааларын болсо ээси менен сүйлөшөсүздөр. Сиздер менен Кыргыз жаныма YouTube каналы болду, туугандар. Видеого лайк басып, комментарий жазып туруңуздар. Жер издеген бир туугандар менен бөлүшүп туруңуздар.